О, Жараткан эгем, улуу күч, өзүнүн ырайымдуу кудурети менен, теңчилик калыстыгы менен, ааламды чексиз сүйүүсү менен түбөлүктүү керемет кылган, ошол аалам ичиндеги жашоо ырахатын адамга энчилеген кудурети күчтүү Кудай өзү жуп-жубу менен түгөй кылып, түгөл кылып, өмүр кубулушун берген, баардыгын кем эмес тең кылган, бири бирине сезимдерин айкаштырган, шайкеш кылган. Эркектин табиятын улук кылса, аялдын табиятын сылык кылган. Эркектин табиятын бийик кылса, аялдын табиятын ыйык кылган. Эркектин табиятын нарктуу кылса, аялдын табиятын көрктүү кылган. Түгөйлөр бири бирине дил кумарын жуурлуштуруп, сүйүү, лаззат, дем күүсүнөн бир бүтүн эл дүйнөсүн түзүшкөн. О, Жараткан, бүгүн дагы бир тилекке үндөштүрүп, жаш жанын баш кошууда түгөй болуп жаштарың келди мында, бар ак тилек батага желбиресин үй бүлөлүк асаба. О, Жараткан Теңирим, алас, алас, ар балээден калас деп аластатып жатасың жаманды өрттөп, калтыр ойдун тазасын. Эки жаш үй бүлө куруп жаткан ушул жолдо, Жараткан эгем, өзүң колдо. Эмчек баштуу эне жер эсендикти сурап турсун, алтын баштуу ата жер амандыкты улап турсун. Экөөңөрдүн кармашкан колуңар эч бөлүнбөсүн, жамандык көзүңөргө көрүнбөсүн. Ак никеңер буюрсун, аруу тилек жыйылсын, көшөгөңөр көгөрсүн, көсөм балдар төрөлсүн. Түндүгүңөр бийиктеп, керегеңер жайылсын. Менден эмес бул бата, түпкү аталар тилегинен, түпкү энелер жүрөгүнөн, Жараткандын аянынан, Умай эне баянынан кабыл бол деп алаканым жаям улам. Жараткан эгем, айтылган алас батаны той ээлерине кабыл кылсын. Оомийин.